Бакай-Ата ФМ радиосу 89.0 жыштыгында орун алган. Белгилей кетсек, учурда радиодогу техникалык жабдуулардын бардыгы чет өлкөлүк гранттар аркылуу келсе, мындай иштеген кызматкерлер айылга калышпай, өз ыктыярлары менен иштегендер. Бул Бакай-Ата айылындагы ошол 5 кабаттуу жашоочулардын үйүнүн чардагы. Мына бул жерде антенна бар экен. Билесиздер, азыр ушул жерге келип, антенанын орду түйүнү жок экенин көрүп жатам. Бул жерде антенаны бул жерден алып, бул жерде орнотулган калыптар турат. Радиону алыстан келген бир уч топ уурулар эмес, өзүбүз менен өнөктөш болуп жүргөн ассоциациянын адамдары алып кеткени белгилүү болот. Анын башында Назира Джусупова турганы кийин өзү кат аркылуу ырастап берет. Чынында жана мыйзамдын алдында уруу эмес болсоңуз уурдап кетпедиңиз. Сиз ошондо анда далилдеңиз. Далилдеңиз, анан сиз сот аркылуу, прокуратура аркылуу биз бул жерге мыйзам алдында да биз далилдегенге бирибизге даярбыз жана медиа дуэлге түз эфирге чыгып Facebook, Instagram жанагы YouTube деген бүттү ошо дуэлге бетме-бет интернет дебатына чакырганга мен чыкканга мен даярмын.